Баткен жергесте салмагы 3 тоннадан ашык буйволдун эти кармалды. Улуттук коопсуздук кызматкерлеринин берген маалыматтарына таянсак, Индиядан чыккан буйволдун бул эти Ауганстан аркылуу Тажикстанга келген. Ал эми Тажикстандан биздин жарандар болсо, муну ал автомашинага жүктөп, Бишкекке алып бараткан жерден кармалды. Негизи буйволдун этинин өзүнүн сапаты кадимки ушу биздин уйлардын этиндей эле болот. Бирок биздин уйлар ар дайым баягы ветеринардык ушул текшерүүлөрдөн өтүп турган үчүн биздин уйлардан тиңдей оорулар чыкпайт. Алар жапайы болгондуктан алар эч качан дарыланбайт. Ошон үчүн ушу малдан бериле турган оорулардын бүт бардыгы болушу мүмкүн. Мөөнөтү эбак өтүп кеткен буйволдун эттери базарда уй эти катары сатылары турган кеп. Андыктан адистер ашканалардагы эттерден абайлаш керек деп эскертет. Кыргыз Республикасынын аймагына Индия мамлекетинен буйволдун эттерин ташып келүүгө расмий уруксат жок бүгүндө. Ал эми жанагы жогоруда айтылган контрабандалык жол менен ташылып келинген эттердин бир гана жолу бар, муну жок кылыш керек. 2014 жылдан бери ушундай фактылар биринчи жерин байкалып атат. Бирок эми алдыда болгон мына бажым бирдиги жөнүндө маалыматыңыздар бар, ошол жөнүндө иштер жолго коюлса, бул жагына катуу көзөмөл жүргүзүлөт деген ойдобуз. Буга чейин да Тажикстандан буйволдун этин Кыргызстанга мыйзамсыз алып киришкен жарандар улуттук коопсуздук комитетинин кызматкерлеринин кылтагына илинген. Учурда бул факт боюнча прокуратура кызматкерлери иликтөө иштерин жүргүзүүдө. Адылбек Акматов, Рысбек Мазаитов уулу, Коомдук Биринчи канал, Баткен шаары.